Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух, туугандар! Сиздер менен ар дайымкыдай Ясин Автотрейдинг. Биз жумушубузду баштадык, туугандар. 3 ноябрь 2025 жыл. Бир күн мурда дагы жакшы бир жаңылык менен, туугандар, видео койгонбуз 2 ноябрь күнү. Анда кирип, YouTube каналдан көрсөңүздөр болот. Бул видеобузда дагы, иншалла, сиздерге өтө эле сонун, жакшы жаңылыгыбыз бар. Видеону акырына чейин көрсөңүздөр, иншалла, өтө эле сонун жаңылыктар болот. Так, туугандар, биринчи сиздерден сураныч: каналга катталып, сөзсүз лайк жана подписаться басып, колдоп коюшуңуздарды суранабыз. Анан дагы эле ошондой эле комментарияда бизден кемчиликтер болсо, анан кийинки чыга турган видеолордо кандай унааларды тартыш керек болсо, силерге кызыктуу унаалар болсо, ошолорду комментарийде жазып калтырсаңыздар, биз, иншалла, ошол унааларды чыгарганга аракет кылабыз. Так, туугандар, анда бисмилля деп баштайбыз. Бир күн мурда биз видео чыгарганбыз: 30% берсеңиздер, калган 70 процентини биз өзүбүз акчабызга сатып алып, сиздерге жеткирип беребиз деп. Иншалла, ушул ишибизди баштадык. Мына, бүгүн 3 ноябрь, туугандар, биз бисмилля деп баштадык. Любой унааны заказ берсеңиздер болот, без посредник, прямой. Өзүмдүн номерим видео астында турат. Анан биздин WhatsApp группаларыбыз, ошол видеону комментариясына кирсеңиздер, биринчи комментте WhatsApp группабыз турат. Ошол жака да катталып, постоянный арзан баада унааларды көрүп турсаңыздар болот. Кореядан, туугандар, любой кымбат унаа болобу, арзан унаа болобу, 100 миңдик болобу, 200 миң болобу долларга, туугандар, заказ берсеңиздер, ошодон 30 процентин бересиздер. Калган акчасыны биз өзүбүз машинаны сатып алып, кореецтен өзүбүз Кыргызстанга жеткирип беребиз. Барган күнү таможенныйда сразу калган акчасын санайсыздар, туугандар, бересиздер. Баардыгы договор боюнча болот. Бересиздер, болду, машинаны алып кетесиздер. Ключун беребиз, документин беребиз, сиздерге өткөрүп беребиз, туугандар. Бул жактан өзү барганда эле силерди данныйыңыздарга барат, сиздер берген паспортко барат, туугандар. Ошондой. Анда биз бул жумушубузду баштадык, туугандар. Смело заказ берсеңиздер болот. Видеону таркатып, лайк басып, комментарий калтырып, туугандар, ошентип баягындай кимге ишенсем болот, каяктан алдырсам болот деп, баягындай эмне көп, азыр мошенник көп, ойлонуп жүргөн туугандарыңыз болсо, досторуңуз болсо, ошолорго жөнөтүп койсоңуз, иншалла, биз чырагы сонун кылып жеткирип беребиз, туугандар. Мен өзүм бул сиздерге баягындай ишенич, дагы эле бир эмне болуш үчүн, факт болуш үчүн, туугандар, өзүмдү дагы ар бир видеодо мен тааныштырып кетем. Менин атым Ясин, Ноокаттан, Жан Ата айылынан болом. Келип, үйдө атам номерин берип, ошол жакта дагы договор түзүп кетсеңиздер болот. Же болбосо Бишкекте Баха Три Семерка автосалонунда биздин официалдуу офисибиз бар. Баха Три Семерка дагы биз менен иштейт, лично мен менен иштейт. Баардык унааларды мен жеткирип берем ошол жакка дагы. Ошондой. Бул экинчи дагы бир жакшы бир жаңылыгыбыз бар, туугандар. Кыргызстанда машинаны сатам деп, унааны алмаштырам деп жүргөн туугандар, мекендештер, досторубуз болсо, мынакей, силерге машинаңызды жакшы, сонун, жакшы телефондо видео кылып бизге таштап берсеңиз, любой видео, любой унааны Кыргызстанда сатам дегендер, биз бесплатный YouTube канал, Инстаграм, Телеграм, WhatsApp группаларыбызга таштап беребиз, реклама кылып беребиз сиздерге. Эски унаа болобу, жаңы унаа болобу, ошолорун бизге сонун кылып, жакшы форматта видео кылып тартып берсеңиздер, баардыгын түшүнүктүү кылып, биз сиздерди ошол видеонун астына сиздердин прямой номериңиздерди коюп, YouTube каналга, Инстаграм, Тик Ток, баардык жакка бесплатный жүктөп беребиз, туугандар. Эч кандай эмненин кереги жок, просто силерге жардам, элге жардам болсун деп. Башка баягы салондорго барып 100 доллар берип тарттырышат. Болбосо ошондой реклама кылып, бир блогерге айтсаңыздар, 50 доллар, 100 доллар, 1000 сом, 2000 сом алат. Ал 100 сом, бир копейка болсо дагы сиздерге калат. Ал биз жактан сиздерге собус, туугандар, подарка. Ошентип кылып беребиз. Бир эле анын эмнеси бар, туугандар: видео тартканда бизге обязательно кичине видео кылып беришиңиз керек отдельный. Машинанын техпаспортуну, анан өзүңүздү видео кылып беришиңиз керек. Эмне дегенде, биз кимдин унаасы бул, реальный сиздин унааңызбы же бирөөнүн унаасын чыгарып коюп атасызбы, видеого тартып, номер коюп. Эмне дегенде, кээ бир адамдар башка областта болот, сиздерге ишенип депозит которот, машинаны сатпай туруп, мен барам деп. Ошондуктан биз страховкасын алып, туугандар. Өзүңүздү, лицоңузду көрсөтүп, машинанын техпаспортуну, өзүңүздүн паспортуңузду көрсөтүп, кичине бир 20 секунддук видео кылып таштай бересиздер. Ал бизде турат, аны биз Ютубка эч каяка жүктөбөйбүз, просто чтобы клиенттерге страховка болот, сиздин машинаңызды сатып ала турган адамдарга страховка болот. Эмне дегенде, билип болбойт, мошенниктер көп азыр. Любой бир унааны тартып туруп эле, бул менин унаам деп бизге таштай берсе, аны биз просто так чыгарып койгонго мүмкүнчүлүк жок. Эмне дегенде, ал жакта элдер баягы айткандай эле алыста болот. Машина Ошто турса, кээ бир адам Бишкектен чалат, мен Бишкектен, баракча машина сатпай тур деп депозит которушу да мүмкүн. Ошондуктан страховкасын алып, ошол видеону сиздерден суранабыз. Бул видео болбосо, биз жүктөбөйбүз YouTube каналга дагы, эмнеге дагы. А так биз эч кандай бир копейка дагы албайбыз, просто силерге, элге жардам болсун, жүктөп YouTube каналга, Инстаграм, Тик Ток, ошол Телеграм каналдарга жүктөп беребиз, туугандар. Ошон бизде ошол жаңылыктар. Иншалла, биз кызматтабыз, заказ берсеңиздер болот, Кореядан унааларды жеткирип беребиз, туугандар. Ошондуктан азыркы айткандай эле, машиналарыңыз болсо сатыла турган Кыргызстанда, любой унаа, кымбатпы, арзанбы, жакшы форматта видео тартып берсеңиздер, биз сиздерге YouTube каналыбызга жүктөп, машинаңызды сатылышына жардам беребиз. От души өзүбүздүн жардамыбыз болот сиздерге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, туугандар. Анда сиздер менен Ясин Авто Трейдинг.